Эркебек Жумекеч, эми мен айтайын дегеним, пресс-службада жоопко тартылыш керек да. Алдын ала комментарий берип атпайбы? Күнөөсү жок адамды күнөөлүү кылып коюп атат. Аялы чырылдап болгон жерде арызданып жүрөт. Мен күйөөмдүн эч кандай күнөөсү жок эле деп. Анан пресс-службада жоопко тартылыш керек. Эгерде ошол видео болбогондо, ошо жаранды күнөөлөп туруп, жаран жок, человека нету и дела нету деп туруп жаап коюлмак да. Ошол себептен Эркебек Жумекеч, пресс-службада жоопко тартылыш керек. Пресс-службанын да жоопкерчилиги өтө чоң бул жерде. Бул оюнчук эмес да. Жаранды лишить жизни бул оюнчук эмес да. Адам жок болуп кетти. Эске алабыз. Ошо мен айтайын дегенимчи, баягы бир карым майда бир кумалак чиритет дейт. Баягы ушул күндөн баштап канчалаган реформалар жүрдү ГАИ кызматкерлеринде. Кичине мындай жакшы ой пайда болуп баштаган да. Ушул инцидент ГАИлерди кайра мындай бир топ милиция кызматкерлерин артка тартты да. Ошол себептен ким күнөөлүү так иликтеп жана жоопко так тартыш керек да. Жана жанында кызматкерлерин да жоопко тарткандыгы абдан туура деп эсептейм да. Себеп дегенде алар укрытие кылган. Ошо жанындагы адамдардын, жанындагы өзүнүн кызматкеринин, өзүнүн коллегасын кармап кое алган эмес. Кийин дагы жашырып, башкача информация бергендиктен жанагындай силердин пресс-службаңар да шашып, туура эмес комментарий берип алган да. Ошо пресс-службаңарды жоопко тартылуу жагында карап, Бишкекте патрулдук кызматкер айдоочуну атып салды. Күбөлөрдүн айтымында Toyota RAV4 үлгүсүндөгү унаа Гоголь көчөсүнүн Жумабек жана Жибек жолу көчөлөрүнө кесилишкен убандысында жолдун каршы тилкеси менен келе жаткан. Аны көргөн патрулдук кызматкер токтоткон. Кызматкер менен айдоочунун ортосунда келишпестик пайда болгон. Ошол убакта инспектор куралын алып чыгып ок чыгарган. Ал айдоочунун жүрөгү менен колунун ортосуна тийген. Айдоочу жаткан жерине бир нече убакыт кыймылдап, бирок акыры кыймылы токтогон. 10 мүнөттөн кийин келген тез жардам кызматы жүрөгүнө жарым сааттай массаж жасап, кийин алып кетишкен. Я записываю это видео, вынуждена записать это видео, чтобы Чингиза не обвиняли. Я там была. Я там вышла из мечети после магриб намаза. Все произошло там. Я все видела, я все слышала. Как там говорят, драки, то, что он нападал на сотрудника, вырывал пистолет, такого не было. Побойтесь Всевышнего. Я видела все. Там была словесная перепалка. Но драки, и чтобы он вырывал пистолет или нападал на сотрудника, не было. Из-за словесной перепалки он вытащил пистолет и просто выстрелил в него. После того, как выстрелили, и он упал, они просто тупо стояли и обсуждали, почему он выстрелил, зачем он выстрелил и почему он не сдержал себя. Они не сразу вызвали скорую. После того, как я начала, когда он весь такой холодный, потный, после того, как он лежал в луже крови, после того, как они увидели лужи крови, после того, как я начала на них кричать, чтобы они вызвали